Жаштандым, өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго тең, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өмүрүң болсо өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Айбек! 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 Айба! Айбек! Эй, Айбек! Мен ананыраак чыгам, анан келчи. Макул. Урматтуу ата энелер, балдарыңыздарга телефон алып берип койгулачы. Алло, Тока. Мен 20 мүнөттөн кийин келем, үйүңөн чыга бер. Көчөдө бүт балдарда бар экен фондуна ыраазычылык билдиребиз. Саламатсыз, урматтуу достор, силер менен кайрадан ТК Channel. Бүгүн болсо биз лайфхак үйрөнөбүз. Тиги лайфхак деген эмне эле? Лайфхак жана жашоодогу неме да. Жашоону оңойлоштура турган хитросттар. Хитрость деген кыргызчасы кандай эле? Ушундан болуп калат. Урматтуу достор, бул болсо ТК Channel. Бүгүн болсо мен силерге бир лайфхак үйрөтөм. Лайфхак. Лайфхак. Биз болсо деген токойго барбай эле кышкыга отун даярдаганды көрсөтөбүз. Кеттик. Мына, урматтуу достор, ушундай тактайчалар чыкты. Калгандары сынып калганын мен очакка апарып койдум. Мондай түздөрдү болсо кайра башка жерге колдонсо болот. Мына ушундай сонун лайфхак. Дагы эмне кылып атасың? Ай! Ай, бул туалеттен эмне бузган ай? Ай, ата, бул эме? Бул лайфхак. Айда, акмак, атаң оозун. Мына, достор, көрдүңөрбү? Ушундай түз таякчалар бар болсо, кайра ушинтип туалетти ордуна тургузуп койсок болот. Бул дагы өзүнчө лайфхак. Мына экинчи лайфхак бизден болуп атат. Ай, балам. Ай, атаңын оозуна урайын, ай. Ай, тооккананы эмне бузуп салдың? Ата, бул эме? Токто! Эгерде силерде тооккана жок болсо, бирок холодильниңер чоң болсо, тооктордун баарын союп туруп, ичине салып салса болот, анан күн сайын мына мондай гриль жесе болот. Ай, токо. Ай, токо. Атаңын оозуна урайын, буласы. Ай, тооктун баарын эмне союп салдың, я? Ай, анын деген жарымы тиги таякең доктор эмес беле? Ай, эми эмне деп жооп берем, ай? Ой, баарын сойгон жокмун, жарымы качып эле кетти мындай. Эмне деп жооп берем? Ай, сен да ургудай албаган экенсиң. Алчы малыңды.